курч болуп келатады. Мына бүгүнкү күнү, мына акыркы 3 жумада 100 случайдан көбүрөөк болот атты коронавирус инфекция. Мына бүгүнкү күнү 137 мына тяжёлый форма менен жатат. 25 крайне тяжёлыйда жатышат. Алар реанимацияда лечение алып атат. Анан баарыбыз билип билебиз, түшүнүп атабыз. Биз мурдагы айткан биз талаптарыбызды азыр аткарыш керекпиз. Ушу көпчүлүк жакка барбаңыздар, дагы бир суранып коет элек. Дагы суранганыбыз конокту үйгө чакырып багыла деп. Анан биз айтып келдик, ушу масочный режим карап көрүңүздөр. Тегеректе баары эле маска жок эле жүрүшөт. Тегеректе элдер дистанция соблюдать этпей жүрүшөт. Ошон үчүн сураныш эле биздин жаштар мына легкая форма өтүп атса да, бирок биздин чоң апа, чоң аталарыбызды да ойлоштуралы. Анан кийин жанагы хронический оорулары барларга, аларга ушул эки коронавирус илдети өтө курч болуп турган убагы. Эми мына биз ушу биз айтып атабыз, бул өтө эле жөнөкөйдө талаптарыбыз өтө жөнөкөйдө. Ушу жер жүзүм боюнча бүт бар эле ушул талапты аткарган мамлекеттерде момундай биздикинде резкий подъем заболеваемостин вспышка жок да. Ушуну акырындан ооруйт да ал жакта, ушу Япония болобу, көп Юго Восточная Азияда. Бизде болсо ушу бизди кыргыз элибизде культ да. Биз конокко барганды жакшы көрөбүз, коноктошконду жакшы көрөбүз, көпчүлүк жакка барганды жакшы көрөбүз. Ошон үчүн ушул жакта бизде суранат элек, колубуздан келсек ушу барбай турган барбай эле.